Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын окуп чыккан адам төмөнкү сөздөрдү кездештирет: Сүйүктүү пайгамбарыбыз жылмайды, пайгамбарыбыз күлдү, пайгамбарыбыз кубанды, пайгамбарыбыз унчукпай сүкүт кылды, пайгамбарыбыз капа болуп, кайгыга батты, пайгамбарыбыздын куттуу көздөрүнөн мөлтүрөгөн жаштар акты, пайгамбарыбыз ыйлады. Бул дүйнө жашоо ушундай: кээде кайгы, кээде кубаныч, кээде сүйүнүч, кээде өкүнүч. Эч бир адамдын түбөлүккө тилеги тегиз болуусу мүмкүн эмес. Алла Тааланын жараткан жашоо мыйзамы ушундай.